Айт, жыласа, мынантип жатып алып, мына көк чайдан коюп алып уруп, а? Эй, укам, эмне болуп атасың? Эмне? Э, ака, Электриби? Короче, салондон тажадым, ака, чын. Ух. Эме кыламын, МТЗ 892 Белоруссия тракторун алып атам, ака. Мынаны карасаңыз, ака, жүргөнүн карасаңыз, звугун карасаңыз, ака, мына рульдарды карасаңыз, Өтө жумшак. Айда жыласпы, айда жыласпы, ака. Мынанын Айдай бересиң. коробкасынын түшкөнүн карасаңыз, ака, сиз, э. Аны айдап жүрөсүң. Өтө жинди, ака, мынаны караңыз. 892 труба МТЗ Белоруссиядан чыккан, ака, мотор, коробка, зың. Объему канча дейсиң? TX 470 деген ушул, ака. Мынаны эмелери менен кошо алса болот, ака. Мына жерде огарык тартканы бар, ака. Аркасына илет, огарык тартат, ака. Мынаны чизил деп коюп, ака. Чизил, э. Мынаны чизил деп коет, ака. Мунусу бар. Чизили бар. Общий комплект берилеби? Полный комплект, ака, мына 5 талып кош. 5 1 2 3 4 5. 5тик кош. Мынасы аңтарма кош, ака. Аңтарма. Аңтарма кош, кошту баягы жерди бир тарап айдай турган. Болду. Мына агат, Агат. Агат ала турган. Акшник деп коет. Жөөк деп коет муну. Жөөк ала турган деп коет. Мына болсо бул Мала. планерка. Жерди тегиздеп дагы кетет. Мындай Тегиздеп. кыйшак жерлерди, өңгүл-дөңгүл жерлерди тегиз кылып берет. Кыскасы, бунун баасы 1.8 коюп атабыз буга. 1.8. 1.8. 1.8 кеми бар. Дагы кеми бар. Баалашасыздар. Бунун эң плюс жери кыргыз номерде. Чуйский номер. Техпаспорт бар буда, юридический таза өтөт адамдарга. Мынаны карасаңыз, ака, сиз баллонду, ака. Баллонду карасаңыз, ака, мына баллонду. Сен менен тең. Мен менен тең. Мынаны караң, аркаларынын тазалыгын караң, ака. Бул машина ушул жерде эле турат. Трактор башка адам айдабайт мунучу. Мына Беларусь деген штамптары менен мына жерде баягы Заводской, заводской да, бул завод, ака. Заводдо Завод. кандай чыккан Ооба. ушундай? Ошондой полный поворотник, соворотник, мыналардын баардыгы иштейт. Мына эмнеси, укам, мына? Желдейби бул? Ооба, Компрессор. баягындай компрессор да бул. Жел топтойт. Компрессор, жел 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 топтойт. Ошондой да. Receiver деп коет, а? Мыналары дагы иштейт, аркасында дагы прожектор бар. Кыскасы, полный сбор сатылат, ака. Өзүңүз дагы бир оюңузду айтыңызчы, ака. Сатылат, а? Э, укам, мен тан бердим биягынан. Тан бердиңизби? Тан бердим. Бирок буга чейин бирөө жарым тракторду реклама кылбаса керек эле, ака. Мынаны карасаңыз. Чөптү орот. Эме мындай кыласыз да, ака. Мындай отуруп алып, чөнтөк кол кир, май колчу. Элестетсеңиз, кол май. Чөнтөктөн акчаны мынаны алып чыгасыз дагы, долларлар, только доллар. 1 гектарын 100 доллардан урасыз да, а бүгүн 30 гектар болуп калды, жетим яман аз болуп калды деп 3000 долларды эсептеп туруп, 100 долларды мэ солярка алып кел деп бирөөгө берсеңиз, уруп солярка алып келет. Жалдырап мынандай өчүрүп да турушат адамдарчы. Э, мына элестетип Трактористтер авторитет деген. Азыр трактористтер сила болуп калган, ака. Болду, эсеп. GX 47 LX 570 же 200 300 бар адамдар азыр авторитет эмес, ака. Трактори бар адам. Трактору бар адам авторитет азыр, ака. Жалдырап келет, үйүңө чейин келет. Ака, ананы оруп берип коюң, ака, мынаны пресстеп берип коюң. Тракторго кызыккан жана трактор алам деген досторуңуздарды белгилеп коюңуздар комментарийден же поделиться кылып коюңуздар, подписаться болуп, лайк, комментарийди аябаңыздар. Дурус укамы белгилеп койгулачы.